урматтуу Türk дүйнөсүндө жашаган биздин бир туугандар. Биздин ортак болгон Нооруз майрамы жаңы кирип келди. Бул майрамдын абдан терең философиялык жашоо мааниси бар. Бул бизди бириктирген биздин ортак маданий мурасыбыздын бири. Ушул майрам менен бардыгыңыздарга ден соолук, узун өмүр, тынчтык, аманчылык каалаймын. Türk дүйнөсүндө жашаган ар бир bir туугандарыбыздын үй бүлөлөрүнө аманчылык, ден соолук, узун өмүр жана бакыт каалаймын. Өзгөчө жаштарыбыздын өмүрлөрү узун болсун, ата мекенди сүйүүчүлөрдөн болсун, өз өлкөлөрүнүн жана жалпы Türk дүйнөсүнүн патриоттору болсун, элдерибизге жакшы кызматтарды жасасын. Келечек жаңы жыл Нооруздун жакшы жышааны менен, тилектери менен аманчылык эсенчиликтин жылы болсун. Ар бир Türk дүйнөсүндөгү мамлекеттерге ийгиликтер, саясий иштерде тынччылык, экономикабыз өнүксүн, маданиятыбыз биригип, достугубуз бекемдей берсин. Ушуга кошумча Türk дүйнөсүнүн үнү жана сүрөтү болгон ТРТ Аваз ортак телевидениябызга 8 жылдык майрам менен куттуктаймын. Иштери ийгиликтүү болсун. Сөз жетпеген жерге сүрөт көз жетсин. Ушул ТРТ Аваз телевидениябыз бүгүнкү күндө бардык түрк элдеринде болуп жаткан окуяларды, маданий иш-чараларды, спорттук иш-чараларды бардыгын бизге жеткирип келе жатат. Ошол жерде иштеп аткан жамаатына бардыгына ийгилик каалайм.